3000 жыл бою Сулайман тоо көптөгөн элдердин жаралышына жана жоголушуна, улуу империялар менен мамлекеттердин гүлдөшүнө жана урашына күбө болуп келген жана ар дайым ыйык жер болуп эсептелген. Бир кезде аны Сулаймандын тактысы деп атап келишкен. Сулайман падыша төрт улуу осуятын калтырып кеткен: тынчтыкты сүйгөн саясат жүргүзүү, шаарлардын улуу курулушу, экономиканы өнүктүрүү, адилеттүү башкаруу. Сулайман пайгамбар дагы бир осуятты калтырып кеткен. Белгилүү Сулаймандын чечими бул өз тагдырың жана жаныңдагылардын тагдыры кандай болорун аныктаган тандоо укугу. Бул тандоодо адам өзү гана жооптуу. Тынчтыкты сактоо, өзүңдүн конушуңду куруу, андагы жашоону жакшыртуу жана адилеттүүлүккө жетишүү үчүн өз тандооңду жаса, жергиликтүү кеңешке добуш бер. Ар бир аймакта атактуу тоо болгондой, ар бир коомдо күчтүү кеңеш болушу керек. Өз тагдырың жана айылыңдын келечеги үчүн добуш бер.